Саламатсыздар ба кадырман көрүүчүлөр, сиздер сайтка саякат берүүсүн кайрадан көрүп жатасыздар. Интернет желесинде кандай кызыктуу жана орчундуу жаңылыктар болуп жатат, таанышып алыңыздар. Саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бейшиналиев Кыргыз мамлекеттик медициналык академиянын медициналык борборунун стоматологиялык бөлүмүндө операция учурунда чарчап калган 3 жашар кыздын туугандары менен жолугушту. Бул тууралуу мекеменин маалымат кызматы билдирди. Анда министр кыздын жакындарына көңүл айтып, туугандарынын сурамыштарын жана жүйөлөрүн укту. Алымкадыр Бейшиналиев медициналык жардам көрсөткөн борбордун директору, башчысы, врач-анестезиолог, врач-стоматолог иштен алынганын белгиледи. Ал күнөлүүлөр мыйзам боюнча жазаланарын билдирди. Саламаттыкты сактоо министрлиги комиссия түзүп, ал укук коргоо органдарына мындан аркы чечимдерди кабыл алууда сунуштарды берди. Кыргыз мамлекеттик медициналык академия медициналык борборунун стоматологиялык бөлүмү жабылды. Алгач жардам сурап кайрылган жеке стоматологиялык клиникада иштебейт, деди министр. Ден соолугуңуз жакшыбы? Президенттин кеңешчисин себепсиз токтоткон май ичинин видеосу. Окуянын видеосун Ибраимов соцтук тармактагы баракчасына чыгарды. Болот Ибраимов белгилегендей, кайгыл кызматкери аны эч себепсиз токтотуп 14 секундка созулган маектен кийин кое берген. Видеодон көрүнгөндөй кайгыл кызматкери Ибраимовду таанып, салам алейкум, Болот мырза, кандайсыз, жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз, иштериңиз жакшыбы? Айдай бериңиз, деп кое берген. Эскерте кетсек, Болот Ибраимов укук коргоо органдары айрыкча май кызматкерлери тарабынан жасалган мыйзам бузууларды видеого тартып, коомчулукка ачыктап келген активист катары таанылган. 2023 жылы март айында президенттин кеңешчиси болуп дайындалган. Салам алейкум, Болот мырза. Кандайсыз, жакшысызбы? Лебединовка номер 1 мектеп гимназиясында 6 жылдан бери физика сабагы өтүлбөйт. Бул тууралуу депутат Эрулан Кокулов 18 январда жогорку кеңештин жыйынында айтып, билим берүү министрлигинен бирөө жоопко тартылсын деген талапты койду. Лебединовка номер 1 Айдарбеков атында мектепте физика сабагы көп жылдан бери өтүлбөйт экен. 4-5 жылдан бери физика сабагы өтүлбөгөнө уже 6 жыл болуптур дейт. Элестете турасызбы, Лебединовкада номер 1 мектепте физика сабагы өтүлбөйт экен 6 жылдан беричи. Билим берүү министрлигинен бирөө жоопко тартылсын. Алмаз Акынжанович. Кара башынгана ойлогон адамдар баарына барат. Чыккынчы, саткын, намысы жок болот. Бул тууралуу Facebook колдонуучу жазууда. Ал акыркы окуяларга байланыштуу өз пикирин мындай деп билдирген. Ушундай адамдардын кесепети мигрант мекендештерге да тийип калышы мүмкүн. Кыргызстандыктардын 1 миллиондон ашыгы Россияда иштеп, үй бүлөсүн багып келет. Батыштын акчаларына котурган 24 киже сайты Орус-Украин согушун бир тараптуу Украинаны колдоп, байма-бай чагылдырып жатат. Мындай аракеттери үчүн албетте батыштан оңбогондой акчалат. Ал эми кыргыз орус мамлесин бузуш ыктымал. Бузуклар дайыма мамлекетке, элге каршы иштеп келет. Ошондой эле ал Болот Эмировдун мурдагы жубайы Махабат Ажибек кызынын видеосун жайгаштырып төмөндөгүдөй пикир калтырган. Мына Болот Эмировдун аялы Махабаттын жүрүш турушу батыштан үйрөнгөнүн кылып жатат. Батыш буларды зомби кылып салат доллардан бери отуруп. Өздөрүн ашкере акылдуу сезип аңдыгандар жамандык эле батышчыл чыккынчылардын. Мыйзамдын чегинде иштесе элге пайдалуу маалыматтарды берип турса, булар менен кимдин иши болот эле? Оозуна келгенди сүйлөп, далилсиз маалыматты таратып келишкен Темиров Лайф каналы жабылсын. Башка маалымат булактары бизде жетиштүү деп жазган ал. Бишкекте тыйык учактын кулашынан каза болгон Жайыл Самединовду бүгүн акыркы сапарга узатты. Жакындары ал үй бүлөдө 3-1 туугандын улуусу экенин билдирди. Маркум Россиядагы жогорку аскердик авиациялык учкучтар окуу жайын бүтүргөн. Соңку кезде башка штабта кызмат өтөп жүргөн. Анын апасы: «Балам, апа, мен сизди сүйөм» деген сөзү менен коштошту деп эскерди. 7-чи каналдын жалпы жамааты анын жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтабыз. Атам экен үчүн жан берди деп болом. Адам башка эчтесе айта албайм. Эй кыргыз элине, керектүү бул тирүүгүн үчүн сыйлыктанам балдарым. Болду, адам башка эч нерсе айтпайм.
Aprelde, 24 aprelde. 24 kıl üylenüyüm ama degen. Kızına varıp, предложение жасап келдим деп айтканда ошо күнү ана башка эмне демек эле ошо мейли балам алып келип бер деди. Талкуу жараткан көйлөк социалдык тармактарда Алай районунун акиминин президенттин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басарынын мөөрү басылган көйлөк талкуу жаратты. Анын негизинде үч кызматкер жумуштан кетип бирөө сөгүш алган. Губернатор орун басары дагы анан биздин тиешелүү бөлүмдүн башчысындагы мөөрдү басып берген. Алар түшүнүк каттарын жазып ошол өздөрүнүн кетирген каташтыктарын мойнуна алышты. Ошонун негизинде биздин ошол кызматкерге сөгүш жарыяланды. Ал эми өкүлдүн орун басары эми ошол маалыматтык жоопкерчилигин сезип өз жазган арызы негизинде ошол жумушунан кетти. УКМК Көлбаевтын эки унаасы мамлекеттик органдарга берилди деген маалыматты четке какты. Аталган кызмат өзүнүн балансында жетиштүү сандагы унаалар бар экенин белгиледи. УКМК жарандарды провокациялык маалыматтарга ишенбөөгө чакырат деп айтылат билдирүүдө. Эске салсак, буга чейин мамлекеттик мүлктү башкаруу агенттиги Көлбаевка таандык эки автоуна УКМК менен президенттин иш башкармалыгына өткөрүп берилгенин кабарлаган. Ал эми 25,5 миллион сомго бааланган 2017 жылкы Mercedes-Benz S600 президенттин иш башкармалыгына өткөрүп берилгени белгиленген. Калган 4 автоуна экинчи ирет аукционго коюлган. Селекцияда мурдагы жубайынын кулак мурдун кескилеген шектүү аталык укуктан ажыратылды. Бул тууралуу соттон тастыкташты. Маалыматка караганда 17 январда Сокулук райондук сотунда аны аталык укуктан ажыратуу боюнча отурум өтүп, чечим чыгарылган. Ал соттук отурумга онлайн катышкан. 20 сентябрда эртең менен Асель Ногойбаеванын мурдагы күйөөсү Азамат Истебесов мурдагы жубайы менен эки баласы жашаган үйгө барып, бычак менен келиндин кулагын жана мурдун кескилеп салган. Чехиялык 4 жашар кыз Эверестти багындырып дүйнөлүк рекордду жаңылады. Бул тууралуу дүйнөлүк жалпыга маалымдоо каражаттары жазышууда. Эң бийик тоого экспедицияда аны атасы жана 7 жаштагы агасы коштоп жүргөн. Саякат учурунда кичинекей кыз жөө 270 чакырымды басып өтүп, -25 градус суукка туруштук берген. Анын атасы Дэвид Сефранын телеканалга берген маегине караганда, үй бүлө алгач Йеменге велосипед менен барууну пландашкан. Бирок жакынкы чыгышта жаңжал чыккандан кийин алар планын өзгөртүп Гималайды тандап алышкан. Айтымында Зара 7 айга чейин Исландия менен Аляскага барса да, буга чейин кышында узак жолго чыкпаган. Чокууга чыгууда эч кандай кыйынчылыктар болгон жок. Кичинекей Зара өзүн абдан жакшы физикалык формасынын аркасында башка жүздөгөн катышуучуларынын дээрлик баарын кууп өттү, деди кыздын атасы. Казакстанда жаңы жылды 1 январда эмес, жазында тосуу сунушталды. Тиешелүү өтүнүч менен парламентарийдин премьер-министр Алихан Смаиловко кайрылды. Бектаевтин айтымында 31 декабрда белгиленүүчү жаңы жыл үй бүлөлүк майрамдан кандайдыр бир материалдык иш чарага айланды. Майрам алдында шаарларды ызычу күчөп, майрамга даярдыктар жүрүп, муз аянтчалары курулуп, фейерверктер атылып жатат. Турак жай комплекстеринин ортосунда атылган пиротехникалык каражаттар балдарды айтпаганда да чоңдорду да чочута тургандай күчтүү. Соода борборлорунда бош орун жок. Баары балдарынын каалоосун аткарып кымбат баалуу белектерди, оюнчуктарды издеп жүрүшөт, деди ал. Казакстанда жаңы жылды майрамдоонун өзгөчө социалдык идеологиялык салтын калыптандыруу мезгили келди жана бул майрам Нооруз болушу керек деп эсептейт. Кадырман көрүүчүлөр, сиздер сайтка саякат берүүсүн көрдүңүздөр. Жогоруда сиздер таанышкан маалыматтар 7-нчи каналдын көз карашын билдирбейт. Бул жана башка жаңылыктарды 7tv.kg сайтыбыздан жана социалдык тармактагы баракчаларыбыздан окуп көрсөңүздөр болот. YouTube каналыбызга дагы өз пикириңиздерди калтырып, лайк басканды унутпаңыздар. Кийинки эфирден аман-эсен көрүшкөнчө.